Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы Хайп проектке кирип жатам. Бул сайтка биз 10 доллар салып алдык. Азыр эми заданиясын аткаралы. Бул жерге кирип, заданиясын аткарам. Заданиясын аткарып жатканда, мынакей, бул жерди басам. Мына, задание аткарылып атат. Биз VIP 1 алганбыз. VIP 1 60 күн иштеп берет экен. Азыр өзүңүздөр көргөндөй, задание аткарылып атат. 10 проценти түшөт экен. Ошондо биз 10 доллар салганбыз, 20, жок, 20 проценти түшөт экен. Мынакей, бизге 2 доллар түштү. Азыр бул жерде ушул акчаны чыгарууга коебуз. Withdraw ду басабыз, 2 долларды чыгарууга коебуз. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, достор, 2 доллар деп жаздым, бул жерге адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Азыр түшкөнчө мен сиздерге тариф боюнча маалымат берип турайын. Мынакей, биз алган тариф 60 күн иштеп берет экен, 20 проценти түшөт экен. 10 доллардан баштап 150, жок, 160 долларга чейин салып иштесек болот экен. Ал эми VIP 2 тарифи 170 доллар экен. Мында 20%, 20-12 проценттен 20-16 процентке чейин түшөт экен. Бул да 60 күн иштейт. Андан кийинки тариф дагы 60 күн иштейт. Бул тарифте дагы 20-28тен 20-33 процентке чейин түшөт. VIP 4тө дагы, бул да 60 күн иштейт. 1570 доллардан баштап салабыз, 20-41 проценттен 20-45 процентке чейин түшөт. VIP 5 3570 экен. Буга дагы 60 доллардан, ой, 60 күн иштеп берет. 3570 доллардан баштап салып, 20-53, 20-58 процентке чейин иштесеңиздер болот. Калган тарифтерди да карап чыксаңыздар болот. Бул сайтка мына ушулар өнөктөш экен. Өнөктөш дегенде, ушул биржаларга чыгарсаңыздар болот же ушул биржалар аркылуу акча салсаңыздар болот: Binance, KuCoin, OKX, Bybit, Gate.io, Bitget. Ушул биржалар аркылуу акча салып, акча чыгарсаңыздар болот. Анан дагы инвестиция деген бөлүмү бар экен. Бул жакта дагы өзүңүздөр кирип карап көрсөңүздөр болот. Анан сервис деген бөлүм бар экен. Бул жакта мынакей, өзүнүн каналы бар экен. Каналына кирип маалымат алсаңыздар болот же болбосо админ менен байланышып маалымат алсаңыздар болот. Анан бул жерде акчаны салыш үчүн, мынакей, бул жерди басып, трон түрүндө же USDT TRC20 түрүндө салсаңыздар болот. Эми биз көбүнчө USDT TRC20 түрүндө салабыз. Бул жерден адрес алабыз дагы, ушул адреске акча которгондо 3 мүнөткө чейин акча келип түшөт. Кайсы тарифти алгыңыздар келсе, ошого жараша акча которуп аласыздар. Анан дагы бул жерде карусель бар экен. Бул жерде карусельде 50 доллар, 150 доллар ушундай акча салгандар, салганда артыңыздагы адамдар ушуну айлантсаңыздар, мисалы, клик деген жерди бассаңыздар, ушу карусель айланып, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү жанагы түшөт, бонус катары бизге түшөт экен, достор. Анан бул жерде адам чакырып да кошумча пайда тапсак болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшөт. Эми бул жерде деталь деген жерине кирип, биз 10 доллар салганыбыз турат. Бул жерде 13төн 56 мүнөт өткөндө 2 доллар чыгарууга койгон. Мына, достор, биздин балансыбызга 2 доллар Bybit ке келип түштү без комиссия, эч кандай комиссия алган жок. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, 2024-жылы 09-ай 02си 13төн 56 өткөндө түштү. Бул жактан да 56 өткөндө чыгарганбыз, акча автоматически түшөт экен, достор. Эми жалпылап айтып кеткенде, биз бул сайтка көрөлү деп 10 доллар гана салдык. 10 доллардын 20 процентин иштеп, бүгүн эле чыгарып алдык 2 доллар. Акча автоматически түштү, баардыгын көрсөтүп бердим. 60 күн иштейт дейт, бирок точно ошончо иштейби, иштебейби, мен да билбейм, гарантия бере албайм. Мындай карап көрсөк, биз өзүбүз салган, мисалы, мен 10 долларымды 5 күндө актайт экен. 5 күндөн кийин уже мага пайда түшөт экен, иштеп турса, албетте. Сайт риск бар, достор, эч кандай гарантия жок. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана же рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Өзүңүздөр байкагандай, мен эң кичинекей гана тарифтер менен иштеймин. Анан өзүм иштеп жаткан үчүн чыгарып жатам. Анан иштөөнү же иштебөөнү өзүңүздөр чечесиздер. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.